Ассалому алейкум, ардактуу биздин Москва, Кыргызстан каналыбыздын катталуучулары! Биз сиздерге сатуучу унааларды көргөзөбүз. Биздин биринчи унаабыз бул Hyundai Solaris, 2014-жылы чыгарылган, 1,6 объем, пробег 256 800 экен. Достор, унааны бир айлантып көргөзөлү сиздерге. Такси кызматында жүргөн унаа экени көрүнүп турат тышкы жасалгасынан эле. Мынакей, достор, салон, кожаный чехол. Бул ички көрүнүшү. Унаанын баасы 420 000 рубль экен, достор. Биз номерди экранга жазып коебуз, байланышасыздар жаккан болсо. Анда эмесе кийинки унаабызды сиздерге ээси өзү түшүндүрүп айтып бермекчи. Мына машина, брат, ушундай жерлери бар. Өзүнүн цвети ак, жылы 2016, 1,6 автомат. Баасы 535 000 сурап атам. Торг бар. Кузовдо бир аз мындай чийик жерлери бар. А так состояниясы ортодон өйдө, идеал деп айта албайм, ортодон өйдө. Машинанын мындай жерлери бар. Бул жакта дагы наркы крылодо да, аны да көргөзөм азыр. Мына машина лицензиясы 2024кө чейин. Мына могу жерде да мындай жерлери бар. Ходовкалар полный жасалган. Свеча, катушка алмашылган. Андай ошо свеча катушкага чейин чек ошентип күйгөн. Чекти эме кылыш керек экен. Прошивка дейт, эмне дейт. Ошондой кылыш керек экен. Анан дагы развал калды. Болду, калган жактар буюрса жумушка даяр да ужач. Развал аз, ошо бир эле эмеде развал калды. Мына мотору. Мотору мына алда майын, гидраштын майын да алмаштырганбыз. Ошодон ошол жак май болуп калган. А так мотор жууп бул элек. Жуюм жакында буюрса. Ушул.